9 sentyabr ölkөдө комуз күнүнө карата даярдыктар башталды. Кылымдардан көнөрбөс мурас болуп келген комуз өнөрүн атайын белгилөө боюнча президенттин жарлыгы 2019 жылы 29 июлда кабыл алынган. Бул күндө Утурлай Сүлүктүр шаардык маданият бөлүмүнө караштуу маданият бөлүмүнүн жамааты кызуу даярдык көрүп жатканын айтып, учурда жаштардын комузга кызыгуулары күчөп, комуз ийримине катышкандардын саны арбын экенин айтышты. Сүлүктүр шаардык маданият бөлүмүнө караштуу балдар искусство мектеби 1958 жылдан бери мектепте музыкалык ишмердүүлүгүн көрсөтүп, балдарга музыкалык билим сапатын берип келет. Биздин мектепте окуу мөөнөтү 5 жыл, анын арасында 4 бөлүм иштеп келет. Анын бирөөсү кыргыз эл аспаптар бөлүмү, орус эл аспаптар бөлүмү, фортепиано бөлүмү, көркөм сүрөт бөлүмү болуп, окуучуларга балдар музыкалык искусство жана музыкалык билим сапаты берилип келет. Азыркы күндө 2023-2024 окуу жылга 105 окуучуну музыкалык билим берип келе жатабыз.